Кыргыздын грек рим күрөшчү балбаны Акжол Махмудовдун бутуна операция ийгиликтүү жасалды. Акжол операциядан чыккан сүрөтүн Инстаграм баракчасына коюп, баш бармагы менен баары жакшы экенин туюнткан белги билдирген. Балбандын күйөрмандары анын тез арада сакайып кетүүсүн каалаган тилектерди билдиришүүдө. Операция Германиянын Кёльн шаарында кечээ жасалып, ал ийгиликтүү болгонун Акжолдун атасы Мухаммад Махмудов да Барометр чекит kg сайтына бүгүн билдирди. Акжолдун абалы, кудайга шүгүр, жакшы. Мен Германияга чалып, алар менен бат баттан сүйлөшүп турам. Поправкага кетип жатат. Акжолдун жанында ооруканада менин бир тууган энем Шарабидин Махмудов карап жатат, деди ал. Мухаммад Махмудов ошондой эле Акжолдун операциясына каржылык колдоо көрсөткөн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу Жаштар иштери жана тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттигине жана анын директору Канат Аманкуловго ыраазычылык билдирерин айтты. Булак, Барометр чекит kg.